Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москабар, элге жардам чыгарылышы. Эгерде сизге жардам керек болсо, анда биздин Телеграм каналга Москабарга жазыңыз же болбосо WhatsAppтан жазсаңыз болот: 8 925 245 89 79. Жоз келип, мигранттар дарактарды бута баштады. Мигранттар жок болсо, дарак дагы өсүп кетет да ушундай. Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Туугандар, кимдир бирөөгө жардам болор. Метродо регистрацияны текшерсе болобу деген суроолор бар да. Метродо полицияга текшерсе болот, эгерде базада болсо, уверенный текшерсеңиздер боло берет. Анан базада жок болсо, анда кармап, кадимкидей штраф кылышы мүмкүн да, ошону эске алыңыздар. Мына Майрамбек деген инибиздин регистрациясы 18-майга чейин экен. Ушуну базадан текшерип берели деп бир жолу кайрылдык. Эми чындыгында базада бар, регистрация болуш керек депчи. Андыктан азыр результатын дагы сиздерге көрсөтөбүз. 18-майга чейин, проспект Мира 42, проспект Мира 42. Азыр результатын көрсөтөбүз, туугандар. Туугандар, мына результаты. Майрамбек деген, мына адрес регистрации по месту пребывания. Мына астында карасаңыздар, дагы бирөө чалып атат, тынбай эле чалып атат. Андыктан чалбастан жазсаңыздар жакшы болот. Ушундай чалгандар көп, жооп бергенге мүмкүнчүлүк болбой калат иногда. Мына, туугандар, Москва, проспект Мира, дом 42, 4-марттан 18-майга чейин экен, көрдүңүздөрбү? Эмнеге срок регистрация? Демек, базада бар экен, туугандар. Андыктан ушул экранда номерлерге кайрылсаңыздар болот. Ушул номер аркылуу жасалган регистрация бул. Өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар, туугандар, аман болуңуздар. Колдон келсе, WhatsAppтан чалбастан жөн жазыңыздар, туугандар. Туугандар, элге жардам чыгарылышынын демөөчүсү Сүйүн. 8 926 920 51 51, 8 965 400 02 93. Бул жигит границага өзү до конца кирип чыгат, жолдо кадимкидей жардам берет, документтерди өзү бүтүрүп берет, черный список, ары бери полный текшерип берет. Андан сырткары ишеничтүү, көп жылдан бери каттаган жигит. Кайрылыңыздар.